Ошарның мурдағы белігінің планы бойынша Борбордық базар тараптан аэропортқа түз чығучу жол салынышы керегелі. Ал іштер 2014 жылы бүткөрілмек, бирок шаар жетекчилиги алмашып, аталған жаңы жолду салуу иштери уақытылуу токтоп турат. Азыркы шаар белгинин билдиршинче ал жолду салууга караганда түштүк айланма магистралын куруу максаттуу болуп турат. Темага кененирээк кабарчыбыз Назгүл Акунова токтолот. Мурдагы шаар белгинин планы боюнча Райымбекова менен Карасу көчөлөрүнүн кесилишиндеги Ош көчөсүндөгү турактардын ордуна жаңы жол түшүшү керек эле. Ал үчүн мындагы тургундарга атайын компенсация төлөп берүү жагы да каралган болчу. Мурдагы бийликтин планы боюнча аталган жол Ош көчөсү аркылуу келип, азыр мен турган Манастын эстелигинен түз чыгышы керек эле. Аэропортко түз чыгуучу жолду ачуу маселеси 2012 жылы көтөрүлгөн болчу. Ал Ош шаарындагы эстакадалык көпүрө менен байланышып, экинчи этабында өтмөктүн улантысы менен жүргүзүлүп кетиши керек эле. Бул иштер Азия өнүктүрүү банкы тарабынан каржылануусу мерчемделип, шаардык кеңештин улуттар биримдиги фракциясынын отурумуна коюлган болчу. Анан мунун биринчи этабы бүтүлгөндөн кийин эле моундай шайлоо өнүктөрү, андан кийин деле мондай кризис. Андан маанилүүрөөк газ деген нерсе чыгып кетти, анан гранттык маселеде көпүрө каралбай калды. Ошо менен бул шаардык кеңештин отурумуна алып чыгылган жок. Азыркы тагдыры кандай болуп атат, азыркы мэриянын иш планында барбы жокпу мен билбейм, бирок быйылкы жылкы бюджетте бул маселе боюнча бир тыйын каралган жок. Өткөн жылы шаарды өнүктүрүүнүн кенен планын бекиттик, ошондо да 2017 жылга чейинкиге де дагы бул маселе жок эле. Сөз болуп жаткан жаңы жол мурдагы шаар белгинин планы боюнча 2014 жылы бүтүшү керек болчу. Мерчемделген мөөнөттө ишке ашпай калганын жарандык коом өкүлдөрү жергиликтүү казынада каражаттын жоктугу менен байланыштырышат. Гүлгакым Мамасалиеванын айтымына караганда, бузулуучу үйлөргө компенсация төлөө үчүн чоң суммадагы каражат талап кылынат. Анча каражат бөлүүгө жергиликтүү бийликтин чамасы жетпейт. Есть же жергиликтүү кеңештин чечими бар. Ошол үйлөр изъятия болсун жана ошол көчө аэропортко чыксын деген жергиликтүү кеңештин чечими бар. Бирок ошол жергиликтүү кеңештин чечиминен кийин элдерге предписание берилген, мэрия тараптан предписание берилген. Мына ушул жергиликтүү кеңештин чечимине ылайык сиздерде баалоолор жүргүзүлөт, анан изъятия болот деп. Мэриянын өзүнүн пландоосу боюнча 2014-2015 болуш керек, бирок ошол акча жоктугунан эсебинен ал план ишке кириши элек. Азыркы шаар белгинин билдиришинче ал иштер сөзсүз түрдө уланат, бирок азыр ал жолду түшүрүүгө караганда түштүк айланма магистралын куруу максаттуу болуп турат. Ал эми аэропортко түз чыгуучу жол шаардын өнүктүрүү планынын алкагында 2017 жылдарга чейин бүткөрүлөрүн вице мэр айтат. Аныктагандыгыбыз азыр өзүңөр билесиздер, бир гана ушул Фуркатта кургой аркылуу шаардан чыгыш тарабына чыгып кетет, экинчи чыгуу жолун камсыздайт да, бул дагы бир 20-25% чейин жол тыгындарын чыгып кетүү магистралын азайтат. Азыр Монуев Масалиев көчөсүнүн кесилиши негизги бир түйүн болуп эсептелет. Ошол түйүнгө келбестен Ош району бөлүгүнөн эле түз шаардан чыгып кетүү мүмкүнчүлүгү түзүлөт да. Сиз айтып аткан жанагы аэропортко чыгып кетүү маселеси ал биздин могул транспорттук тыгынды жеңилдетпейт. Ошондуктан могул маселе биз үчүн маанилүүрөөк болгондуктан биз ушул иштен баштап жатабыз. Тийинки жол дагы бул жакын келечектин маселеси болуп эсептелет. Вице мэр Кутманал Абдрахман уулу кошумчалагандай, аэропортко түз чыгуучу жол башкы планда да каралган, андыктан токтоп калды деп камсынганга негиз жок дейт. Бирок шаардык кеңеш депутаты Нуркыз Кадырбек кызы өнүктүрүү планында аталган жолду куруу каралбай калган деген болчу. Аны жарандык коом өкүлү Гүлгакым Мамасалиева да бышыктады. Ош шаардык мэриясынын берген маалыматы боюнча учурда Ош көчөсүндөгү салына турган жолдогу 27 үйгө компенсация төлөө жагы жана курулушка кетчү каражат такталып жатат. Назгүл Ахунова, Ильхам Ибрагимов, Ынтымак. Көгүлтүр от колдонгон Ош шаарынын бардык абоненттери Газпром менен келишимди жаңыдан түзүшү керек. Келишим түзүү убактысы 1-апрелге чейин уланат. Андан кечиккен абоненттерден көгүлтүр оту өчүрүлөт. Келишим түзүүгө ээсинин жана үйдүн техникалык паспорттору керек болот. Ал эми батирде ижарада тургандар турак ээсинен келишим кат алуулары шарт. Бул тууралуу Газпромдун Оштогу өкүлчүлүгү маалым Маматкалык Аматов Антымака билдирди. Биз абоненттерге өткөн жылдан бери эле эскертип келебиз, бирок алар газ жок болсо кайдагы келишим деп макул болбой жүрүшкөн. Бүгүнкү күндө Газпромдун Оштогу өкүлчүлүгүндө абоненттер менен келишим түзүш үчүн 10 адам иш алып барууда, деди Аматов. Жетекчи кошумчалагандай, мурун абоненттердин келишими Кыргыз газ менен болгон. Учурда ал иш гана Газпромго өткөндүктөн жаңы макулдашуу түзүү зарылчылыгы келип чыкты.